Салам, достор! Биз өзүбүздүн команда менен кайрымдуулук иштерди алып барып жаттык элек. Эртең, 21-январда, Бело-Ош шаарындагы балдар үйүнө барабыз. Ал жерде 28 бала жашайт экен, 2 жаштан 17, 16, 17 жашка чейинки балдар да. Основной керектүү нерселер бизге бул окуу куралдары, кийим кече жана тамак аш продуктылар керек болуп жатат. Өзүбүздүн жакын досторубуз менен чогулткан каражат бул азыркы учурда 10 700 сом болуп жатат. Тилекке каршы, ал аз болуп жатат. Ушу жума күнү сиздерди чакырам. Жүрөгүңүздөн чыккан 10 сом болсобу, 50 сом, 100 сом, айырмасы жок, бизге которсоңуздар болот. Көп түкүрсө көл болот дегендей, кичинеден чогултуп отуруп, чоң суммага бир жакшы продукту жана кийим кечелерди, окуу куралдарды алып бергенге, соопчулук иштерге кошулуңуздар. Эртең, буюрса, суббота барганда биз отчет жиберебиз, ушу сиздер 10 сомдон салып отуруп, канча акча чогулган боюнча и канча продуктты жана окуу куралдарды алып бергенибиз боюнча. Биздин катарга кошулуңуздар, жакшылык, соопчулук иштерди кылып жүрө берели. Сак саламатта болуңуздар.